Ассалому алейкум, урматтуу Ош кабар каналынын көрүүчүлөрү, кадырлуу катталуучулар, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Ош кабар каналы өз көрсөтүүлөрүн улантат. Бул чыгарылышта сиздерге ноокат жергесинен сатылып жаткан ушул өзүңүздөр көрүп турган кара ат тууралуу маалымат бере кетебиз. Бул аттын жашы жаңасы экен. Көрүп турасыздар аттын чуркагандарын. 4 жаш жаңасы болуптур. Баасыны 3000 АКШ доллары деп жатышыптыр. Ушул атка кызыккандар болсо, ушундай ат издегендер болсо, +996 702 05 43 85 номерине байланышыңыздар. Ээсинин өзүнөн дагы толук маалымат аласыздар. Дарегине тактап өтсөк, Ноокат району, Кыргыз Ата айыл өкмөтүнөн сатылат. Аттын бою 1,65 сантиметр экен. Атты көрүңүздөр, туугандар. Жаккан болсо, ээси менен байланышып, Кыргыз Ата айыл өкмөтүнөн көрсөңүздөр болот. Ушундай ат издесеңиздер, 3000 АКШ доллары, кеми бар деп жатышат. Кайра баасын эскерте кетсек. Жакшы учкай ат экен. Кетиши, обороттору жакшы, ордунан жакшы чуркайт. Эскерте кетебиз, үйрөнчүк деп бизге WhatsApp'тан жиберишиптир. Кадырлуу YouTube көрүүчүлөр, эгерде Ош кабар каналына каттала элек болсоңуздар, телефонуңуздардан «Подписаться» жазуусун басып койсоңуздар, катталып каласыздар. Ошондо биз жүктөгөн видеолорду биринчилерден болуп көрүп турсаңыздар болот. А видеону көрүп жатып, класс басып, лайк басып коюуну унутпайбыз, туугандар.